30 yılın içinde Kırgızistan'da korrupsiyaya karşı güreşüldü. Artırdı işler yürütüldü. Bir katar çaralar işlerip çıktı. Birok ar kanday sebeplerimenin jakşı jıyıntıktardı çıgaralıbay jatabızdı. Natıjada Kırgızistan'da korrupsiya jaşoo turmuşubuzdun köptögön tarmaktarında sakталып kala берүүдө. Өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнө терс таасирин тийгизип жатат. Элдин нааразычылыгы адилет туура жана нааразы болуп атканы болуп жатат. Анткени алар күнүгө бет келип жоон териси менен сезип жатышат да. Бирок жашообуздун баардык катмарында эң төмөнкү тепкичтерден тартып бийик эшелондорго чейин коррупция абдан жайгашып алган. Орун таап майда кызматкерлер бюрократияны күчөтүү менен өз ишинен күнүмдүк акча табуунун үстүндө болсо чоңдор түз эле таш чайна, май чайна болуп кызматтарынын кыйнаттык менен пайдаланып байынын үстүндө болуп келген буга чейин. 1997 жылдан бери статистикалык маалыматтар боюнча мамлекеттик кызматкерлерге байланыштуу 16639 иш кылмыш иши козголгон. Анын ичинен 12069 же болсо 72.5% кызматынан кыянаттык менен пайдаланган. Пандемияга чейинки 2 жыл ичинде мамлекеттик кызматкерлерге 4519 кылмыш иши козголсо, анын ичинен кызматынан кыянаттык менен пайдаланганы 2974, 66% болду. Демек 2 жылдын ичинде бир күндө 6-7 кылмыш иши жазалып турган дегенди билдирет. Андан бери деле жыргап кеткен жокпуз. Коррупцияга каршы күрөшүүдө жылыш жакшы болбой жатат. Transparency International уюмунун Кыргызстан үчүн берилген коррупцияны кабыл алуу индекси дагы буга далил катары карап көрсөк болот. 2020 жылы 124 орунда турсак, 2021 жылы 148 орунга жылып, ылдый түшүп, начарлап кетти. Бул көрүнүштү токтотуубуз өтө зарыл.